Илгери-илгери бир абышка кемпир болуптур. Бир күнү абышка: «Байбиче, мага көмөч бышырып берчи», – деп суранат. Кемпир: «Эмнеден бышырам, унубуз да жок», – дейт. Анда абышка: «Сен кампаны шыпырып, булуң бурчтардан кырып чогултуп көр», – дейт. Кемпири айткандай кылып, эки ууч унду чогултуп алып, каймак менен камыр жууруп, тоголок көмөч жасап, муздасын деп терезеге коюп коет. Көмөч жата бергенден тажап, тоголонуп, дөңгө, дөңдөн чөпкө, чөптөн жолго түштү да, андан ары жол менен тоголонуп жөнөйт. Көмөч тоголонуп бара жатса, астынан коён чыгат. «Көмөч, көмөч, мен сени жейм!» «Жебе мени, коён, андан көрө мен сага кандай ырдап берем, уксаң». Коён кулактарын тикчийтип тыңшап калса, көмөч ырдай баштайт. Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган. Мен меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам, коён, сенден оңой эле кетип калам. Деп, көмөч андан ары тоголонуп кетип калат. Коён аны карап кала берет. Көмөч тоголонуп токойдо бара жатса, астынан карышкыр чыгат. «Көмөч, көмөч, мен сени жейм!» «Жебе мени, карышкыр, андан көрө сага кандай ырдап берем, уксаң». Көмөч ырдай баштайт. Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган. Мен меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам, мен коёндон кетип калам, сенден, карышкыр, оңой эле кетип калам. Деп, көмөч андан ары тоголонуп кетип калат. Карышкыр аны карап кала берет. Тоголонуп бара жатса, астынан аюу чыгат. Бадалдарды тебелеп тепсеп: «Көмөч, көмөч, мен сени жейм!» «Кайдан сага мени жемек, майтаман, андан көрө менин ырымды уксаң». Көмөчтүн ырына аюу кулак төшөйт. Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган. Мен меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам, мен коёндон кетип калам, мен карышкырдан кетип калам, сенден, аюу, оңой эле кетип калам. Көмөч андан ары тоголонуп кетет. Аюу аны артынан карап кала берет. Тоголонуп бара жатса, алдынан түлкү чыгат. «Саламатсыңбы, көмөч, сен кандай татынакайсың, кандай кыпкызылсың!» Аны мактаганы үчүн көмөч кубанып кетип, ырдай баштайт. Түлкү болсо угуп жатып, акырын ага жакындай берет. Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган. Мен меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам, мен коёндон кетип калам, мен карышкырдан кетип калам, мен аюудан кетип калам, сенден, түлкү, оңой эле кетип калам. «Сонун ырдайт экенсиң, – деди түлкү. – Бирок мен карып калдым, кулагым жакшы укпайт. Менин мурдумдун учуна отуруп алып, дагы ырдап берчи, айланайын». Анын ырын мактаганы үчүн андан бетер кубанып, түлкүнүн мурдуна секирип отуруп алып, ырдай баштайт. Мен көмөчмүн, көмөчмүн. Түлкү болсо аны ап деп жеп коет.